саламатсыңарбы балдар силер менен мен мурзаев сүйүнали жалпы республикалык тестке даярдоо сабагынан гректердин байыркы цивилизациясы деген теманы силер менен биргеликте талкуулайбыз байыркы грециянын жайгашкан орду жаратылышы жана калкы байыркы греция жер ортолук деңиздин түндүк бөлүгүндө жайгашкан балкан жарым аралында аралынан орун алган жүзүм түштүк өрөөндөрүндө оливка жана апельсин бышат грециянын калкы неолит доорунда эле отурукташып эгин айдап мал баккан кол өнөрчүлүк дагы өнүгүп металлдан идиштерди курал жарактарды жасашкан жасалма жол менен сугат иштерин өздөштүрүшкөн каналдарды курушкан миной цивилизациясы коло доорунда эле крит жана эгей деңизинин аралдарында алгачкы кнос миккен тримф пилос мамлекеттери түзүлгөн ошол учурда чарбасы жана коомдук турмуш жагынан крит гүлдөп өнүгүп борборлошкон мамлекетке айланат борбору кнос шаары болгон криттин падышасы миностун атынан ал миной цивилизациясы деп кнош шаарында адам таң калаарлык чоң сарай курулган ал сарай үч жүздөй бөлмөдөн туруп лабиринт деп аталган дворецтин төмөнкү кабатында чалдык уйду өткөөлдөрү коридорлору тепкичтери бар бөлмөлөр болгон ушул эле жерде курал жарак кымбат баалуу асемдер азык түлүк коюлган кампалар устаканалар жайгашкан критиктердин өздөрүнүн жазуусу болгон бирок ал жазууларды алигиче эч ким окуй алган эмес миккен маданиятына дубалы көркөмдөлүп тургузулган легендарлуу падыша агамненнондун двореци мүнөздүү анын айланасында байыркы падышалардын күмбөздөрү байыркы акрополь жана арстан дарбазасы жайгашкан алар бийик таш чептер менен чыңдалган дворецтин ичи тартылган сүрөттөр менен кооздолгон кырк миңге жакын чопо такталардагы жазылган жазуулар миккен мамлекетинин тарыхын баяндайт анын гүлдөгөн мезгили он алтынчы он үчүнчү кылымдарга таандык биздин заманга чейин он экинчи кылымда миккенди дорий уруулары басып алган алар шаарды талап тоноп миккен цивилизациясын тыйып тыптыйпыл кылып кыйраткан натыйжада байыркы грециядагы алгачкы цивилизация болгон крит миккен маданияты жашоосун токтоткон археологдор он тогузунчу кылымдын экинчи жарымында криттен биздин заманга чейин эки миң жылдыктарга таандык сонун таш үйлөрү бар шаар урандыларды табышкан афина миккен цивилизациясы кыйрагандан кийин акырындык менен гректердин чарбасы кайрадан жандана баштайт темир эритип темирден курал жарактарды эмгек куралдарын жасашкан соода өнүгүп кеме куруу күч ала баштайт биздин заманга чейин тогузунчу сегизинчи кылымдарда шаар мамлекеттер полистер түзүлөт алардын эң ирилеринин бири афина болгон афина аттика аймагында жайгашкан аттика ортоңку грециянын түштүк батышынан орун алган байыркы аймак аттикага байыркы гректер атайын бийик жерине чептей бекем коргонуучу жай болгон акрополду курушкан акрополь байыркы афинанын зыярат борборуна жана бекем чебине айланган микен доорунда эле акрополдун айланасында чеп дубалдар менен курчалган алгачкы турак жайлар салынып афина шаары пайда болгон афинада жер аристократтардын колуна өткөн жердин ээси болгон эркин дыйкандар карыздары үчүн жеринен да эркиндигинен да ажырап кулга айланган биздин заманга чейин беш жүз токсон төрт беш жүз токсон үчүнчү жылдары солондун реформасынын негизинде дыйкандардын карыздары жоюлуп афиналыктар эркиндикке чыккан эркин дыйкандар карыздары үчүн кулга айланууга тыюу салынган Біздің заманга чейин 590 жылдары афина антикалық демократия орнотулуп елдік бийлик өкүм сүргөн периклдун афина гүлдеген Тарықта бірінші жолы байырқы афинада жогорку бейлік елдік чогулушка өткөн Елдік чоғылышқа құрал жарақ алып кирүүгө ә, жөндімді жана еркектер чоғылған ал эми аялдар жана эрксиз адамдар элдик чогулушка катышканга гана укук алган элдик чогулушта жооптуу кызматтарга адамдардын шайлануусу жана отчет берүүсү жөнүндө кызматтагы адамдар өзүнүн милдеттерин аткара албай калышса мөөнөтүнөн мурда кызматтан бошотуу жөнүндө жана башка мыйзамдар иштелип чыккан бирок бийлик үчүн болгон ич ара карама каршылыктардын негизинде афина өз маанисин жоготкон спарта спарта греция эле эмес бүтүндөй европадагы маанилүү байыркы шаарлардын бири ал грециянын аскердик күчүнө ээ болгон байыркы шаар мамлекет пелапонестин тарыхында маанилүү орунга ээ спартанын тургундарынын көпчүлүгү кулдар болгон байыркы спарталыктар илим билимге искусствого кызыгышкан эмес алардын элдик оозеки чыгармасы же жазуусу эстеликтери да жок спарталыктардан философтор да ойчулдар да чыккан эмес алар сыйына турган ибадаткана да өздөрүнчө жашай турган турак жай да курушкан эмес уламыштарга караганда спарта аймагы тогуз же он миңдей бирдей участокторго бөлүнүп анда кулдар илоттор иштешкен спартанын жогорку органы элдик чогулуш апелла болгон мамлекетти эки династиядан эки падыша башкарган ошондуктан башкаруу системасы баш аламан болгон спарталыктар жети жашынан карыганча аскердик кызмат өтөгөн байыркы мезгилде аскер деңиз күчү жагынан спарта күчтүү мамлекет болгон ақсақалдар кеңеші алтымыш жаштан өткен жиырма сегіз еркектерден тұрған көйгөйлөрдү талкуулап чечимдерди элдик чогулушка алып чыккан элдик чогулуш соғыш жарыялашкан тынчтык келишимге қол коюшкан бардык маселелерди добушка коюшкан спарталықтар эркин жарандар болгон саясий күрөш жана ич ара чыр чатактардан начарлаган спарта фивы жана анын союздаштары менен болгон согушта жеңилип калып пелопонес союзу куган байыркы грециядан чыккан улуу ойчулдар поэмалар скульптуралар архитектуралык имараттар булардын баары грек кереметтери окумуштуулар грециянын тарыхый өнүгүшүн беш мезгилге бөлүшөт биринчиси эгей мезгили гомер мезгили архаикалык мезгил классикалык мезгил жана эллинизм мезгили деп бөлүшөт троя шаарына жасалган жортуулдар жөнүндө уламыштар өтө көп жомоктор жаралган ушул жомоктордун негизинде ильяда жана одиссея чыгармасы жаралган биздин заманга чейин сегизинчи кылымда түзүлүп алтынчы кылымда жазылған деп божомолдонот Бұл чыгармалардын автору гомер болуп эсептелет байыркы грециядагы билим берүү афинада мектептер жок болгондуктан ата энелер мугалимдерге акы төлөп балдарын окутушкан мыйзам боюнча билим алуу эркек балдар үчүн гана милдеттүү болгон гректердин көпчүлүгү ильяда жана адиссея поэмаларын жатка билишкен жана гомердин гесиот сыяктуу башка улуу ойчулдардын чыгармаларын окушкан байыркы грециядагы архитектуралык курулуштар байыркы грециядагы дионис театрынын калдыгы сүрөттү көрүп турасыңар биздин заманга чейин бешинчи кылымдын аягында төртүнчү кылымдын башында афинада алгачкы театр курулуп он жети миң көрүүчүнү алган афинадагы парфенонду курууда жана акропольду кайра курууда байыркы гректин белгилүү скульптору жана архитектору фидий архитекторлорго жетекчилик кылган ал олимпиялык зевстин айкелин жасагандин уламыштары жана диний иенимдери байыкы гректер диний кудайларга сыйынышкан ал кудайлардан сырткары өздөрүнүн баатырлары дагы болгон мисалы геракл ахилес тесей аакс сыяктуу баатырларына дагы ишенишкен байыркы гректер көп кудайга ишенишкен ал кудайлар олимп тоосунда жашайт деп эсептешкен биздин заманга чейин жети жүз жетимиш алтынчы жылы алгачкы жолу елиндердин улуттук майрамында олимпиадалык оюндар өткөрүлгөн ошол жылдан баштап төрт жылда бир жолу олимпиадалык оюндарды өткөрүү салтка айланган оюн башталаарда олимп тоосунда күндүн нурунан алынган ыйык от жагылып оюн бүткөндө өчүрүлгөн грециядагы байыркы олимпиадалык оюндар зевис кудайынын урматына арналган оюндарга эркин элладалыктар гана катышууга укуктуу болгон олимпиадага катышкан спортчулар оюндун беш түрү боюнча мелдешип күч сынашкан биринчиси узундукка секирүү диск ыргытуу жа атуу чуркоо жана күрөш кийинки жылдары араба жарышы дагы ушул олимпиадалык оюндардын катарын толуктаган төрт ат чегилген арабалардын жарышы өте коркунучтуу болгон ипподромдун айланасын 12 жол айланып чыгуу керек эле үч жүз жылы катуу жер титирөөлөрдүн натыйжасында олимп кыйроого учураган ага байланыштууыркы бир миң сегиз жүз токсон алтынчы жылдан төрт жылда бир жолу өтүлүүчү эл аралык ири спорттук мелдеш олимпиадалык оюндарды өткөрүү боюнча чечим бир миң сегиз жүз токсон төртүнчү жылы парижде болгон эл аралык биринчи атлетикалык конгрессте кабыл алынып эл аралык олимпиадалык комитет түзүлгөн ал комитетти жетектеген пиер де кубертон болгон оюн өткөрүлүп жаткан кезде эбегейсиз зор факель күйүп турат көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат